Киргизгин эле да, эй, балдар. Өмүрүмдө мен бекер өмүр сүрбөсүн. Жана кай менен көрүшкөн, Бакиев менен көрүшкөн. Ачкыла, айтпайсыңар. Ачты атам сен. Жок, менде күч, бизде жок. Эми эмне кылат? Жок, а эмнеге? Сотко биз биргенге, биргенге, биргенге. Акым бар менин. Имеем право. Эй, мен Кыргызстанда белгилүү адам дейм. Жок, эми сиз Атам барынан мурун Жок, а чыгат. эмнеге ушинтесиңер? Ким эмне ачып? Эй, мен сизге тиешем жок. Ачкыла. Балдар, ай, уят, ар жака. Эй, ачкыла, мен билмей тийбегиле. Ай, балдар, ай. Эй, Атамбаевыңан мурун чыккан мен деген. Түшүнөрбү? Сен азыркы бийлик кыласың. Ал мен саясатта жүргөн, мен көчөдө жүргөн болчу. Бизнес кылып. Чоңдоруңарды чакырып койбойсуңарбы? Ачпайсыңбы? Ачкыла дейм. А? Эмес дейм ключ. Что это? Эй, эмне кылайын? Жака барса жака дейсиңер. Жака жака дейсиңер. Айта бериңиз. Жашпайсыңар муну, эмне жашып аласың? Эмне ургасыңар? А? Эй, мен сизге эмне, Атамбаев кетсин деп атамбы? Наоборот, Келип алып келет го. Иштесин деп атам. Милициянын баарын бияка алып келишиптир. Эмне Эки кылайын? автобус турат. Биякта чоңдор турат. Жок, эмне кылайын деп атасың? Мен эмне бен элем, сен тигип бен элем. Не, ну мы все на улице стоим. Мен мына биздин балдар ачык кол салбайт. Сөйлөп атат. Мен өзүм келип атам. Ачып койгула. Бияка бар, бияка барам, бияка барам, бияка дейсиң. Эй, мен оюнчук эмесмин. Дүкөнгө алып кетсе. Миллион адамдарды көргөм. Мен эч кимден коркпойм мен. Өлүмдөн да коркпойм. Бирок эмне кылалы эле, киргизип койгула да. Эй, ай, кое бер деп. Иманалиев менен сүйлөшсөңүз. Эй, сен канча күчтүү адамсың? Мен 60ка чыккан адаммын. Эмне мени коркусаң? Сен эмне коркосуң мени? Балдар менен бирге өтөт. Ушундай уважаемый адамды киргизиш керек да. Ол жерде турбайбы чоң начальниктер? Эй, ачып ал. Айт, чалба. Бир эле адам да, бир эле Чалбайсыңарбы? адам киргизип койгула да, бир Эй, мен кирип чыгайын тут. Качан сот башталат, эмне кылат, ден соолугу кандай, кайда барат? Мен эч наоборот, правильно? Что там мутят?